Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, Талас тургундары! Мен сиздерге базардын түбүнөн, мына ушул Манас көчөдөн, тагыраагы ушул Бакай банктын үстүнөн, төртүнчү кабаттан эки бөлмөлүү квартира сатыкка чыгып жатат. Ичинде ремонту жакшы, ошондой эле ичиндеги отоплениясы дагы аябай жакшы жылыйт дейт. Квартира издеп жүргөндөр, анда бул видеону аягына чейин көрүп туруңуздар. Мен сиздерге ичин баарын тартып, мен сиздерге тагыраак маалыматтарды алып берейин. Мынакей, туугандар, ушул дворго ушул Манас көчөдөн эле, ушул Бакай банктын эле жанынан киресиздер. Мен сиздерге азыр ушул балконду көрүп турган төртүнчү кабаттагы квартираны тартып берем. Эшигине да маани берип коюңуздар, бронированный эшик, ошондой эле коду менен домофон коюлган. Подъезддин ичи дагы өзүңүздөр көргөндөй таза эле. Биз азыр төртүнчү кабатка көтөрүлүп баратабыз. Мынакей, туугандар, кирип атабыз. Эки кабат эшик, өзүңүздөр көргөндөй эле жакшы эшиктен коюлган, эки кабатталган. Бисмилля деп үйдүн ичине кирдик. Киргенде бул жерде прихожка, сол жагына баштайлы. Бул жактагы кухняны көрүп атасыздар. Балкон менен чогуу чоңойтулуп, лоджия болуп жасалып, ушул кухнянын ичи дагы кеңейтилген. Дубалдары обой, потолок гүлдүү натяжной потолок. Кийинки бөлмөлөрүнө өтөбүз. Залдын дагы дубалдары ушундай обой, потологу жөнөкөй эле гипсокартон. Залдын размери болжолу менен 4гө 6. Кийинки спальный бөлмө. Спальный бөлмөдө дагы ушундай дубалдары обойдон жана ушул Манас көчөнү карап тура турган дагы бир балкону бар. Бул жакта туалет өзүнчө, баса белгилүү айтып коелу, туалети өзүнчө, ал эми душ жагы өзүнчө. Душтун ичи баары ушундай кафелденген. Үйдүн ичин дагы сиздерге эскертип коелу, ичинде отопление аябай жакшы дейт, жакшы жылыйт дейт. Баасын 2 650 000 сурап жатышат. Өзүңүздөр дагы чалып, соодалашып көрөсүздөр, туугандар. Видеого лайк басып коюңуздар.